Биздин жол кыймылын коопсуздугун камсыздоо кызматы тарабынан жүргүзгөн талдоолорго таянсак, жол транспорт кырсыктарынын эң биринчи, токтоло кетсек, эң биринчи жол транспорт кырсыктарынын үч себеби бар да. Бул адамдык мүнөздө, айдоочу жол эрежесин так сактабаса жана башка жол эрежесин бузган учурда себептердин бирөөсү. Экинчиси, айдоочунун унаа техникалык абалына, шартына байланыштуу болот да. Үчүнчүсү болсо, унаа жолдун абалына, шартына байланыштуу. Биздин жүргүзгөн талдоолордун негизинде көбүнчө адамдык мүнөзгө катуу айдоочулар сапарга чыкканда жол эрежесин так сактабагандыктан, карама каршы менен айдап, ылдамдыкта унаасын башкарып, көрсөтүлгөн жол белгиге баш ийбегендин кесепетинен жол транспорт кырсыктары көп болууда. Ушул учурдан пайдаланып, урматтуу жол кыймылынын катышуучулары, сапарга чыгаарда өзүңүздөрдүн техникалык унааңыздардын техникалык абалына өзгөчө көңүл буруу менен, жолдун жээгинде жайгашкан жол элементтерин, жол белгилери менен так баш ийүүңүздөр менен айдооңуздарды суранат элек. Сиздердин колуңуздарда биздин ар бир жарандар турат.